Сатыла турган үй бар, урматтуу мекендештер. Мына ушул үй аябай жакшы проектте курулуптур. Туурасы 8 метр, узундугу 12 метр. Бишкек шаарында Магаданская көчөсүнүн 90- дарегинде жайгашкан. Мындайча айтканда, Советский менен Щербакованын кесилишине жакын жерде. Планировкасын тааныштыралы. Тамбурга чыктык. Бул жагы топкасы, негизги эшик бул жагында болот. Киргенде эле коридор, оң жакта санузел, төрдө зал, бул жакта болсо кенен кухнясы бар экен. Мына көрүп турасыздар, үч терезелүү. А бул жакта болсо залы бар экен. Бул дагы ички аянты аябай кенен, 3,5га 7, үч терезелүү. А тепкич астында чакан кладовка, погреб бар экен. Экинчи кабатка тепкичтин каркасы бүткөн. Азыр экинчи кабатка чыгып дагы тааныштырып коелу. Чыкканда эле оң жакта астындагы залдын үстүндө дагы бир зал. Муну кааласаңыздар, сиздер чоң спальный кылып колдоносуздар. Бул жагы болсо общий санузел. Төрдө оң жакта ата энелердин уктоочу бөлмөсү, күн чыгыш тарабында терезеси бар экен. Төрүндө душевой менен. Жакшы проект бекен. А бул жакта болсо балдардын же кыздардын уктоочу бөлмөсү. Мына ушул үйдү сатууга койду. Жери 7 сотук чыгат. Алдында эски үй бар экен, аны бузуп алып саласыздар.